күндүн урунтуу кабарларын камтыган эфирде Алтын Бешик маалымат программасы студияда Бермет Манасова саламатсыздарбы. Алгач кабарлардын кыскача түрмөгү менен таанышалыңыздар. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун атайын тапшырмасы менен президенттин облустагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев бүгүн Сүлүктү шаарынын тургундары менен жолукту. Лейлек кичигесинин курулушу уланып жатат. Учурда курулуштун биринчи фазасынын 80% аяктаган. Кыргыз мамлекеттик Муса Жангазиев атындагы Курчак театрынын эмгек жамааты Шайыр жана Күлкүлү вакцина деп аталган пьеса менен Кыргызстандын аймактарын кыдырууда. Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров өзүнүн Facebook социалдык баракчасы аркылуу кыргызстандыктарга кайрылуу жолдоду. Кайрылууда төмөнкүдөй айтылат. Урматтуу кыргызстандыктар, биз демократиялык жолдон тайбайбыз. Сөз эркиндиги, адам укугу сөзсүз сакталат. Жана уланат. Биздин өлкөдө ар ким каалаганын сүйлөйт, митингтерге чыгат. Чек жок. Бирок жалпы журналисттерден, өздөрүн блогер деп эсептеген жарандарыбыздан бир нерсени суранам. Кошуна мамлекеттер менен болгон чыр-чатактарда маалыматты өзүңөр каалагандай бурмалап, жана алардын жетекчилерин мазактап, ар кандай видео, фото материалдарды таратканды токтоткула. Бул кылыгыңар моралдык, этикага туура келбейт. Мындай кылыгыңар менен абалды ого бетер коршутканга, эки элди кайраштырууга түрткү болуп жатасыңар. Ооба, чек ара көйгөйү бар. 30 жылдан бери чечилбей келген маселе. Абдан кылдаттыкты, караакылыкты талап кылат. Такташуулар жүрүп жатат. Миңдеген километр такталбаган жерлер бар. Убакыт керек. Кудай буйруса, менин президенттик мөөнөтүм бүткүчө бул маселени чечип кетем деген ниетим бар. Урматтуу кыргызстандыктар, сөз эркиндигим бар деп эле калп маалыматтарды таратканды токтотолу. Мындан бир ай мурда фейк аккаунт менен Кыргызстан Украинага согуштук оор техникаларын ташый баштады. Аскерлерибиз согушка жөнөдү деп чыгара коюп, аны андан ары официалдуу ММК-лардан таратып жүргөн жарандарыбыз дагы болгон. Биринчиден, мындай кылган уят иш. Экинчиден, Кыргызстанды дүйнөлүк коомчулукка жаман көрсөтүү максаты болуп жатат. Оппозиция болсоңор жеке мага болгула. Мамлекетти тынч койгула. Согуш менен ойнобогула. Кудай элибизге согуштун бетин көрсөтпөсүн. 2022 жылдын 14-апрелине карата Баткен облусунун аймагында жалпысынан абал туруктуу, түн тынч өттү. Учурда күч структуралары күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөп жатат. Ал эми облус башчысы Абдикарым Алимбаев, чек ара кызматынын директору Шаршиев жана УКМКнын төрагасынын орун басары Шаменов Лейлек районунда өз иштерин алып барышууда деп билдирет өкүлчүлүктүн басма сөз кызматы. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Өзбекстан Республикасынын премьер-министринин орун басары инвестиция жана тышкы соода министри Сардор Умурзаков менен жолугушту. Министрлер кабинетинин башчысы белгилегендей, Кыргыз Республикасы достукка, гана коомчулукка, жалпы саналган тарых, маданият салтыбызга, тилибизге жана рухий баалуулуктарыбызга негизделген кыргыз-өзбек мамилесин мындан ары өнүктүрүүгө жана ар тараптуу чындоого умтулат. Эки мамлекеттин башчылары тарабынан товар түнүн көлөмүн 2 миллиард АКШ долларына жеткирүү боюнча коюлган тапшырмасын аткаруу үчүн биргелешкен ишканаларды, мал чарба кластерлерин, логистикалык борборлорду Кыргыз Республикасы менен Өзбекстан Республикасынын ортосундагы чектеш аймакта эркин экономикалык аймакты түзүү аркылуу өз ара соода көрсөтүүнүн жогорулатуу үчүн шарттарды түзүүнү сунуштайбыз деди ал. Акылбек Жапаров кошумчалагандай, Өзбек Кыргыз өнүктүрүү фондунун ишинин алкагында кыргыз тарап алгачкы этапта Кызылкыя шаарында чектеш соода боюнча соода логистикалык борборун куруу, аталган борборду Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан мультимодалдык транспорттук коридор менен бириктирүүчү РКШ-тан дароо өткөргөн үч коргон унаа жолун куруу сыяктуу артыкчылыктуу долбоорлорду сунуштоодо. Өзбекстан Республикасынын премьер-министринин орун басары, инвестиция жана тышкы соода министри Сардор Умурзаков өз кезегинде өзбек тараптын эки өлкө ортосунда мурда жетишилген бардык келишимдерди ишке ашырууга жана эки тараптуу кызматташтыкты тереңдетүүгө ынтызар экен деген белгиледи. Ал Өзбек Кыргыз өнүктүрүү фондунун иши ийгиликтүү болооруна ишеним билдирди. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар соода экономикалык, суу энергетикалык, инвестициялык, айыл чарба жана транспорттук логистика тармагында эки тараптуу кызматташтыктын актуалдуу маселелерин талкуулады. Камбар ата бир кесик куруу долбоорун ишке ашыруу маселеси талкууланды.
Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун атайын тапшырмасы менен президенттин облустагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарым Алимбаев айрым пайда болгон көйгөйдү жеринде чечүү, аймактын көйгөйлүү маселелерин кароо боюнча коюлган тапшырмалардын аткарылышын жүзөгө ашыруу максатында район шаарларда жергиликтүү тургундар менен жолугушууларды өткөрүүдө. Кезектеги жолугушуу Сүлүктүү шаарында болду. Анда шаар тургундары жер, суу, социалдык маселелер боюнча койгой жараткан суроолорун беришип, айрым маселелер жеринде чечилсе, калгандарын тез арада чечүү тапшырмасын тийиштүү жетекчилерге милдеттендирилди. Баткен облусунда Сүлүктүү шаарындагы тургундар менен жолугуштук. Албетте, бул жерде убакыт дагы көп кетти жолугушууга, себебинде маселелер аябай көп. Ошол менен бирге ой пикирлер дагы көп. Негизинен Сүлүктүү шаары бул бир кылымдан ашкан шаар, бир тарыхы чоң. Бүт бул жердеги имараттардагы эскирип бүткөн. Сүлүктүү шаары Бишкек шаарынан 1000 километрде алыста жайгашкан. Ошондуктан маселелердин баары ушул жерден чыгып атат. Биз маселелердин көптүгү да кошулуп. Бул жердеги бала бакча, мектеп, бүт соц объекттердин дагы баары эскирген. Ошон үчүн көпчүлүк маселени ошолор ушул соц объекттерге коюп жатат да. Ошондуктан азыр биз бул боюнча дагы өзүбүздүн сунушубузду министрлер кабинетине дагы көтөрүп, мамлекеттик деңгээлде биз чечкенге аракет кылабыз. Мындан тышкары азыркы дагы бизде Кадамжай, Кызылка шаарлары турат жолукканга. Буйруса ошол график менен биз жолугуп кетебиз. Лейлек кичигесинин курулушу уланып жатат. Учурда курулуштун биринчи фазасынын 80% аяктаган. Гестин кубаттуулугу 5.9 мегавайт. Жалпы сметалык баасы 7 миллион акш долларын түзөт. Алдыда долбоорду ишке ашыруу Орус-Кыргыз өнүктүрүү фонду тарабынан каржыланат. Кененирээк кесиптешим Миңгүл Көчөрова айтып берет. Лейлек районунун Катраң айылында ички инвесторлордун колдоосу менен кубаттуулугу 6 мегаватт болгон кичи ГЭС курулуп жатат. Курулуштун жалпы баасы 7 миллион АКШ долларын түзөт. Кыргызга гана жоопкерчилиги чектелген коомунун ири долбоорун каржылоо Орус-Кыргыз өнүктүрүү фонду тарабынан ишке ашууда. Он экинчи апрелде Орус-Кыргыз өнүктүрүү фондунун жетекчиси Артем Новиков ГЭС курулуп жаткан аймакка барып курулуш иштери менен таанышты. Иш сапарынын алкагында ГЭС'тин курулушун бүткөрүү үчүн фонд менен инвесторлордун ортосунда жардамдашуу документине кол коюлду. Учурда президент Садыр Жапаровдун жетекчилиги менен энергетика тармагына реформа жасоого, анын ичинде аталган тармакка инвесторлорду кызыктыруучу шарттарды түзүүгө байланышкан чоң иштер жасалып жатат. Бул процесстерге фонд активдүү катышууда. Баткен облусунда кичи ГЭС куруу боюнча долбоорду ишке ашырганы турабыз. Бул аймакта биринчилерден болуп мындай долбоордун жасалып жатышы да көңүл бурдураарлык. Ошондой эле айтып кетсем, Баткен облусунда биз 115'ден ашуун долбоорду каржыладык. Өлкөнүн экономикасын өнүктүрүүгө негизделген негизги максатыбызга жетүү үчүн мындан арада президент менен министрлер кабинетине жардамыбызды максималдуу түрдө бере бермекчибиз. Кабинету министров в достижении главной задачи по развитию экономики Кыргызской Республики. Лейлек кичи ГЭС'и Баткен облусунун тарыхында алгачкы жолу курулуп жаткан ири долбоор. Ал ишке кирсе жылына 26.3 миллион киловатт саат электр энергиясын иштеп чыгат. Бул облустун электр энергиясына болгон муктаждыгынын 3.55% жаап, жаңы жумуш орундарын түзөт. Аталган долбоор ички инвесторлордун колдоосу менен ишке ашып жатат. Бүгүн биз үчүн абдан маанилүү күн өтүп жатат. Кыргыз Каганат жоопкерчилиги чектелген коому Орус-Кыргыз өнүктүрүү фонду менен биргеликте Лейлек районундагы алгачкы кичи ГЭС'тин курулушун ишке ашырып жатат. Биздин максатыбыз Баткен облусунун энергетика тармагын жакшыртууга салым кошуу. Электр энергия болгон муктаждыкты аз да болсо азайтуу болуп саналат. Биз жок дегенде электр жарыгына болгон керектөөнүн 3%дан ашыгын жабалы деп аракет кылып жатабыз. Хотя бы на 3.5%, как позволяет мощность этого ГЭС. ГЭС Катраң айылындагы Козу Баглаң дарыясынын жээгинде курулуп жатат. Учурда курулуштун биринчи фазасынын 80% аяктаган. Чакан ГЭС курулуп бүтсө, 1000 түтүн элди электр жарыгы менен камсыздоого шарт түзүлөт. Ошондой эле айылдагы бир топ социалдык маселелер чечилет. Жергиликтүү тургундар жаңы жумуш орундары менен камсыз болушат. Курулушту ушул жылдын сентябрь айларына бүткөрүү пландалууда.
электр жарыгынан, инфраструктура жагынан, анан каражат жагынан биздин айыл өкмөткө, элибизге өтө пайдасы зор. Эми мындан кийин дагы Козбалган дарыясынын ресурстарына мындан башка дагы 4-5 чакан гестерди салса болот. Дагы биз ушул айыл өкмөтүбүздүн территориясына чакан гес салган инвесторлорду күтөбүз. Кудай буйурса ушул гесибиз дагы ийгиликтүү болуп, мамлекетибиз үчүн, айыл өкмөтүбүз үчүн, курган инвесторлор үчүн дагы пайдалуу болот. Эми 50 жыл төгөрөгүндө иш берет ушул гестер. Албетте бул өлкөнүн энергетикалык кризисине чыгып кетүүгө зор шарт түзөт. Айылда биринчилерден болуп облуста ири проект башталып атат. Бул кичи гестерлик куруу проектиси. Проектисине колдоо Орус Кыргыз фондусунун колдоосу менен ишке ашты. Бүгүнкү күнү Кыргыз Каганат ОСОсу менен Орус Кыргыз фондунун ортосундагы жардамдашуу документине кол коюлду. Мен ойлойм, бул документке кол коюу менен гестин андан ары курулуп бүткөрүшүнө чоң өбөлгө түзөт. Энергетика тармагын өнүктүрүү мамлекеттик саясаттын негизги багыттарынын бири экенин өлкө башчысы белгилеп келет. Мындан улам аймактарда чакан гестерди жана альтернативдүү энергия булактарын курууга басым жасалууда. Ал үчүн инвесторлорду тартып, аларды кызыктыруучу шарттар түзүлүп жатат. Мингүл Көчөрова, Азатбек Курбанбеков, Мухаммед Мамытов, Алтын Бешик жаңылыктары. Кыргыз мамлекетинин өнүгүшү үчүн ар бирибиз өз үлүшүбүздү кошушубуз керек. Лейлек районунун Разаков шаарында Баткен облустук өзбек билим жана маданият борбору алгачкы жолу курултай өткөрдү. Конференцияга облустун бардык аймактарынан 250 киши катышты. Жыйындын жүрүшүндө кыргыз жараны деп жарандардын өзүн таануусун өнүктүрүү багытында иш пландар каралып, сунуш пикирлер айтылды. Кыргыз мамлекетинин өнүгүшү үчүн ар бирибиз өз үлүшүбүздү кошушубуз керек. Лейлек районунун Разаков шаарында Баткен областык өзбек билим жана маданият борбору алгачкы жолу курултай өткөрдү. Жыйындын жүрүшүндө Кыргыз Республикасынын президентинин 2020 жылдын 13 ноябрындагы номер 39 жарлыгы менен бекитилген 2021-2026 жылдары Кыргыз Республикасында кыргыз жараны деп жарандардын өзүн таануусун өнүктүрүүнүн конспекциясын турмушка ашыруу боюнча иш-чаралар планы тааныштырылды. Буну биздин президентибиз Садыр Нуркужевич баш болуп Кыргызстанда жашап аткан элдерге, кыргыз жарандарына көңүл бурулганы деп эсептейм. Себеп дегенде көптөн бери эми биринчи жолу катышып атам курултайга. Чынын айтсам, область деңгээлинде биринчи жолу уюштурулуп атат. Бул дагы анан элдин куруп турастар ота мындай кубаныч менен бардыгы, чын дилден ыраазычылык менен катышып атат. Бул дагы элдин бүгүнкү күндө кыргыз мамлекетинин жетекчилерине болгон ыраазычылыгы деп эсептейм. Кызылкая Сүлүктүү шаарынан жана Кадамжай районунан келген делегаттар өзбек улуттук маданий борборунун кеңешменин отчеттук иштери боюнча маалымат болду. Кыргыз жараны конспекциясынын иш жүзүнө ашыруу боюнча сунуш пикирлерин айтышты. Жыйында өзбек билим жана маданият борборунун жаңы төрагасы шайланды жана кеңештин курамы түзүлдү. Ош шаарынан атайын ушул жерден биз как делегат болуп келдик. Şu konferansiyanın ötüşü boyunca aytsak bir yerdeki elderde en avvala intifaklığını gördüm. Andan kegin bu elderde birbirine bulgan sih hurmatını bulan ayvay bir çukur bunda oyunu gördüm. Andan kegin şu bana benim daha bir kuvanı geçken yerim. Kırgızistan'da tarihinde özünü bana senin özünü egemenli günün köşesi için Razakıp'ta atındağı şarkı koyuşu bu çok bir тарыхый бир окуя болуп атат. Кыргыз Республикасынын элдердин достугу орденинин ээси Марзия Шарипова улуттардын биримдиги, ынтымагы өлкөнүн өнүгүүсүнүн факторлорунан бири. Биз кыргыз мамлекетинин өнүгүүсү үчүн ар бирибиз мекенчил сезимибиз менен өз үлүшүбүздү кошушубуз керек деп билдирди. Кыргыз жараны конспекциясынын багыттары Кыргызстанда жашаган бардык улуттардын эркин өнүгүүсүнө, мамлекеттик чечимдерди кабыл алууда активдүү катышууга, өзүн кыргыз жараны катары тааууга жана тилди урматтоого көп тилдүүлүктү өнүктүрүүгө шарт түзөт. Кыйла жылдан бери пландашырып жүргөн. Айрыкча ушул концепция кабыл алынгандан бери ушул ар бир улуттардын өзүнүн баягы маданий борборлоруну башын бириктирип, аларга да ушул концепцияны аткарууда бир чоң милдеттер жүктөлүп калган. Бул концепцияда 3 эле жазылып турат. Ушул Кыргызстан Калк Ассамблеясынын аймактык бөлүмдөрү, улуттук маданий борборлор, улуттук диаспоралар ушул концепцияны
iş şaraları işe aşırıqa, turmuşka aşırıqa, tüzden tüz kömük dersin degen yeri var. Oşonun negizinde biz 2018 yılı bu konferansiyanın birinci etabını ötkörgönbüz. Bırakandan beri 4 yıldır, 2 yılı daha türlü sebeplerimle pandemiyaga baylanıştı. Başka kebir çırçatatlarga baylanıştı. Şunda arkağı sozulup gelgen. Konspeksiyaga oblustun bardıq aymaktarınan 250 kişi kelişti. Alardın arasında Kadamcay, Kızılkıya, Sülüktü, Razakov şaharları menen Leylek rayonunun ayıl aymaktarınan 120 rasmi delegattar boldu. Oşonda ile Kırgızstan elderinin assambleyasının Batken oblusundagı bölümünün başçısı Absalom Abdıraimov Kırgız Respublikasının Özbek Uluttuk Madani Borborunun Tüştük regionu boyunca orun basarı Adılbek Atacanov, Raşitcan Hadjayev Leylek rayonunun Мамлекеттик администрациясынын башчысынын акимдин орун басары Максатай Каримбердиев, Разаков шаарынын мэри Чыңгызбек Рысов жана бир топ кадырлуу меймандар катышты. Бактыгүл Мирадилова, Бакыт Саитов, Алтын Бешик жаңылыктары. Айыл чарбасын жана агроөнөр жай кластерлерин өнүктүрүү максатында мамлекет тарабынан кластердик саясатты өнүктүрүү программасы иштелип чыгууда. Кластердик демилгелерди колдоо программасынын алкагында мамлекет тарабынан айыл чарбасындагы 9 сектор колдоого алынат. Бул секторлордун ичине сүт тармагы да кирет. Айыл чарбасын жана агроөнөр жай кластердик өнүктүрүү максатында мамлекет тарабынан кластердик саясатты өнүктүрүү программасы иштелип чыгууда. Кластердик демилгелерди колдоо программанын алкагында мамлекет тарабынан айыл чарбадагы 9 секторду колдоого алынат. Бул секторлордун ичинде суу тармагы да кирет. Айыл чарбасында кластердик өнүктүрүүнүн максаттуу мамлекеттик саясатты кластерге дем берүү программалары аркылуу негизги кластердин чектелген санын өнүктүрүүнүн эсебин агрардык өндүрүштүн өсүштө темпин тездетүүгө жөндөмдүү. Өндүрүштүн учурдагы структурасы, жаратылыш климаттык жана экономикалык мүнөздөмөлөрүн карап чыгуу менен региондордун ар биринин адистешүүсү өзгөчө болот. Экономикада кластердин өнүктүрүүсүнүн негизги багыты кластерди түзгөн жана өнүктүргөн жеке бизнеске таандык. Бүгүнкү күндө айта кетиш керек, министрдин астында кеңеш кластердин өнүгүү жагынан түзүлгөн. Биринчи отуруму өткөн жумада болгон. Ушунун ичинде 9 кластердин бирикмелери өзүнүн мастер-пландарын көрсөтүп, защита кылып берген. 9 кластердин бирикме бизде 9 азык-түлүктүн продукциясынын негизинде түзүлгөн. Бул сүт, эт, өндүрүүчү ток, жумурткасы, сумай, сахар, картошка, жер жемиштер, мөмө жемиштер жана буудай тармагында түзүлүп, өзүнүн мастер-пландарын аныктап, защита кылышкан. Кластердик саясаттын натыйжалуу ишке ашыруу максатында региондордо калкка айыл чарба чөйрөсүндөгү мамлекеттик демилгелер тууралуу маалымдоо жана өнүктүрүү боюнча мамлекет менен бизнес коомчулуктун натыйжалуу диалогун камсыз кылуу максатында бүгүнкү күндө айыл чарба чөйрөсүндө мамлекеттик жеке диалогтун аймактык аянтчаларын түзүү мүмкүнчүлүгү каралууда. Иштелип жаткан демилгелер жөнүндө Кыргыз Республикасынын региондордогу калкты маалымдоо үчүн ошондой эле маселелердин актуалдуулугун аныктоо жана кызыктар жактардын пикирлерин алуу үчүн өлкөнүн региондорунда мамлекеттик жолугушууларды өткөрүүнүн маанилүүлүгү аныкталды. Сонун жакшы эми албетте кыйын. Эми ачык айтканда биринчи күнү эле мындай баары эле келе калат дегенден алысмын. Себеп дегенде азында көрүп атабыз. Бүгүнкү күндө өкүлчүлүктөрдөн адам аз, чынында көбүнчө жеке сектор экен. Бул өтө өкүнүчтүү нерсе. Бирок мен ойлойм, биз улам муну 3 айда бир же 2 айда бир уюштуруп тура турган болсок, анда алар да активдүү катышып баштайбы деген ойдомун да. Жалпы эле негизи бизде баягы жергиликтүү мамлекеттик органдардын жергиликтүү өкүлдөрү дейли, жергиликтүү бийлик дейли, жалпы эле мындай экономика эмне экенин түшүнүп алса жакшы болмок да. Ошон үчүн дагы албай жүрөбүз да. GIA Бизнес Ассоциациясы менен биргеликте Агрардык Өнөр Жай Өнүктүрүү Ассоциациясы, Кыргызстан Сүт Биригме Ассоциациясы жана Экомит Эт Өндүрүлгөн жана Кайра Иштетүүчү Ассоциациясы 2022 жылдын 11 апрелден баштап 14 апрелге чейин аталган жолугушууларды өткөрүү үчүн Кыргызстандын түштүк аймагында ишин алып барууда. Бул тегерек столдордун алкагында бизнес коомчулукка кластердик өнүктүрүү конспекциясы жана аны ишке ашыруу механизмдери жөнүндө айтып берүү. Ошондой эле бизнес коомчулук менен биргеликте айыл чарбасын башка актуалдуу маселелерин талкуулоо пландаштырылууда. Бул ошо кайра иштетүүчү завод менен фермердин өкөнүн тыгыз иштеши. Бул тыгыз иштешүүдөн как раз таки Кыргызстандагы продовольственный безопасность камсыздап берет. Азыр ошо сиз айткандай эле 3
bağıtta biz öz üstü kamsızday alabız. Bu süt, andan jana başkalar. Kalgan kanesem, kalgan klasterlerden, kalgan уже мөмө жемиштер болобу, же сахар болобу, алардан уже камсызлабыз. Ошондон улам бул кластердик өнүгүү деп чыгарылган. Кыргыз Республикасынын айыл чарба министринин орун басары Азамат Мукашев тегерек столдун алкагында мамлекет тарабынан иштелип чыккан кластердик өнүктүрүү саясаты жана аны ишке ашыруу механизмдери жөнүндө маалымдайт. Иш-чаралар айыл чарба министрлиги менен өнөктөштүктө жана Юсайттын агросоода долбоорунун колдоосу менен өткөрүлүүдө. Бактыгүл Мирадилова, Абдиламит Абдиманап уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин орун басары, туризм департаментинин директору Самат Чатмановдун Баткен облусуна болгон иш сапарынын алкагында облустук медиа борборунун айланасына арча көчөттөрү отургузулду. Иш чарага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана медиа борбордун жалпы эмгек жамааты катышты. Саамалык Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров тарабынан демилгеленген Жашыл мурас улуттук өнөктүгүнүн алкагында ишке ашты. Өлкө башчысы Садыр Жапаров Кыргызстандагы тоолордун экосистемасын коргоо жана климаттык туруктуулук жылынын алкагында Жашыл мурас улуттук өнөктүгү башталганын жарыялап, аларча мамлекеттик жаратылыш багынын аймагында көчөт отургузган. Мына ушул максатты көздөй Баткен облустук медиа борборунун айланасына арча көчөттөрү отургузулду. Иш-чарага туризм департаментинин директору Самат Шатманов, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана облустук медиа борбордун жалпы эмгек жамааты катышты. Кыргызстаныбызды бүтүндөй жашылдандырууга кошулуп ушундай иш-чарага катышып аткан үчүн биринчиден терең ыраазымын. Себеби бул Баткен облусунда, Баткен жеринде абдан мындай батыр эл жашайт, батыр эл, кайманбас эл жашайт. Мына ошонун алкагында мына ушул бүгүнкү күндө ушундай иш-чарага күбө болуп турабыз. Себеби Баткенибиз гүлдөш керек, өсүш керек. Баткенибиздин бардык тараптан потенциалы абдан чоң, экономиканын жактан да, туризм боюнча дагы ошол эле учурда бардык шарттарды ыңгайлаштырууга жакшы аймак деп эле жаңылышпаймы? Быйыл Баткен облусуна өзгөчө макам берилип, ар тараптуу жеңилдиктер бериле баштады. Мунун алкагында облустук өкүлчүлүктө эл аралык кызматташтык, инвестициялар жана туризм бөлүмү ачылды. Мындан максат Баткен облусуна инвестиция тартуу жана жакындан иш алып баруу, ошондой эле туризмдин потенциалын көтөрүү. Баткен жергеси бул туризмдин ар тараптан келген туризмге көрсөтө турган жерлерибиз, бай жер. Себеби тарыхый баягы ата бабалардан калган мурастарды көрсөтсөк болот. Жакында эле бул туризм департаменти ушул бизде облус администрация менен биргеликте Баткен областынын аймагында, Баткен районунун аймагында Мадиген геопаркын уюштуруу боюнча бир чоң долбоор башталган. Буюрса бул долбоор ата бабаларыбыздан калган мурас катары ал жерде өзгөчөлөнгөн бир аймактар болуп эсептелет. Мына ошол Мадиген геопаркын уюштуруу менен бирге ЮНЕСКОнун тизмесине киргизүү иш аракеттери жүрүүдө. Жашыл мурас улуттук өнөктүгү өлкө боюнча жыл сайын белгиленчү салтка айланып, ар жылы 5-6 миллион даана көчөт отургузулмай болгон. Мына ушул максатта өлкөнүн булуң бурчунда көчөт отургузуу жана жашылдандыруу кызуу жүрүп жатат. Айжан Кубатбек кызы, Абдуламит Абдуманап уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Баткен районунун Төрткүл айыл аймагынын Шамалөтөк тоосуна насостук станция курулуусу күтүлүүдө. Долбоор мамлекет тарабынан каржыланат. Натыйжада аймактагы 5000 гектар жер аянты сууга суу менен камсыз болот. Курулуш иштери үстүбүздөгү жылы башталып, 2 жыл аралыгында бүткөрүлүүсү пландалууда. Сок дарыясынын келген сууну Төрткүл айыл аймагынын жер аянттарына алып чыгуу максатында насостук станция курулмакчы. Максаты суу жетпеген талааларды өздөштүрүп жашыл бакка айлантуу жана элет жерин жумуш менен камсыз кылуу. Биз азыр Баткен районунун Төрткүл айыл өкмөтүнүн территориясында турабыз. Иштелбей келген дын жерлер 5000 гектар дын жер турат. Сууну азыр ошол сок деген дарыяда Ак Турпак деген айылдын территориясынан где-то 20 кача километрден 4 километрин тегерегиндеги 4 километрин тегерегинде
su nasosnı stansiya kurulup, oşo Soq daryasının jeğine nasosnı stansiya kurulup, oşo nasosnı stansiya arkılı kelet. Долбордогу жердин жалпы аянты 5000 гектар. Дарыядан алынып келинген суудан 2000 куб резервте суу кармалып, тамчылатып суугаруу пландалууда. Ушул талаа суугаруу боюнча насос менен айдо долбоорун аткаруу үчүн келдик. Алгачкы жумуштарды баштап, топографик сүйөмкөсүн жасап атабыз азыр буюрса. Чоң аянтты ээлеген жерге жүзүм, бадам, алма, өрүк жана башка көчөттөрдү отургузуп, киреше табууну көздөп жатышат. Белгилей кетсек, мамлекет тарабынан ирригация тармагына өзгөчө көңүл бөлүнүүдө. Тармакка бул жыл 1 миллиард сом акча каражаты ажыратылган. Анан эми жүзүм өстүрүү боюнча, конечно, аны өстүрүү, жүзүмдү ошол калемчеден өстүрүү боюнча биздин мына айыл өкмөтү Сайыз мезгилинде 1970 жылдары жүзүмчүлүк, бакчылык сапкозу болуп өздөштүргөн, ал жерде практика жүзүндө дагы иштешкен мыкты устаттар бар. Бул иш башталса, биз муну колго алабыз. Мындай перспективалы эң жакшынакай сортторду биз өндүрүп, элибизге даярдап беребиз да, өстүрүп. Биз азыр биз ушуну шашылыш түрдө бүтүрүп туруп, күздө бак тиккенге аракет кылабыз. Бак тигиле турганды мына азыр бир агрономдор бар, бакты дагы ушул климаткенин климатына жараша кылып туруп тигип, айрыкча чайыр дегенге көңүл бурабыз. Чайыр деген бул лекарственный өсүмдүк, өтө прибыльный. 1 гектары минимум 50 000 доллар киреше берет. Минимум 50 000 доллар 1 гектары. Айсулу Абдилаким кызы Мухаммед Мамытов, Алтын Бешик жаңылыктары. Кыргыз мамлекеттик Муса Жангазиев атындагы Куурчак театрынын эмгек жамааты Шайыр жана күлкүлүү вакцина деп аталган пьеса менен Кыргызстандын аймактарын кыдырууда. Ал эми премьерасын ноябрь айында Бишкек шаарындагы кичинекей көрүүчүлөргө тартуулаган болчу. Миңдеген балдарга тартууланып жаткан пьесада коомчулуктун көңүлүн коронавируска каршы эмдөөдөн өтүүгө үндөө болуп саналат. Учурда Куурчак театрынын эмгек жамааты Баткен облусунун Кызылкая шаарындагы кичинекей көрүүчүлөр менен жолугушту. Көрдүңбү могул кызамыкты? Ушул менен сүйлөшкөн адамдардын баардык денесине ушундай кызыл тактар пайда болот. Керемет көч мультфилминин негизинде коюлган Шайыр жана күлкүлүү вакцина терс каармандарга каршы турган Акылай менен Актандын жана анын достору тууралуу баяндап берет. Буга чейин Чүй, Жалал Абад, Ош облустарына барып спектакль тартуулаган кыргыз мамлекеттик Муса Жангазиев атындагы Куурчак театрыны шаардагы кичинекей бөбөктөр шаңдуу күтүп алышты. Балдар менен бирге жаңы пьесага күбө болгон шаардын мэри Асылбек Маткалыков Куурчак театрынын эмгек жамаатына ыраазычылык билдирип, ал эми ата-энелер менен балдарды өз убагында эмдөөдөн өтүүгө чакырды. Үйгө барганда ата-энелерибизге, агаларыбызга, эжелерибизге айтып, өзүңөр денсаулыгыңар жакшы кам көрөттөгөн үмүтүнө бүгүн жакшы бир иш-чара өткөрүп атат. Жалпы ушул мугалимдер жамаатынын силердин атыңыздардан өзүмдүн атымдан ушул бүгүнкү иш-чараны уюштурган биздин кызыктар шаарда жалпы практикалык борборун эмгек жамаатына ошондой эле бүгүн келген конокторго ийгилик болсун, ыраазычылык айтамын, жакшылыктар болсун. Ушул биздин балдарыбыз эч качан оорубасын, денсаулыктар чын болсун. Шайыр жана күлкүлүү вакцина пьесада көзгө көрүнбөгөн бактериялар, инфекциялар, вирустар, кызылча менен керемет көчтүн каармандар күрөшөт. Анан да спектакль эмдөөнүн кандай маанилүү экендигин, балдарды шприц жана ийнеден коркпоого чакырып, бул процедуралардын ден соолук үчүн маанилүү экендигин айтып берет. Пьесаны сахналаштырууга колдоо көрсөткөн Бириккен улуттар уюмунун балдар фондунун ЮНИСЕФтин Кыргызстандагы өкүлчүлүгү. Эмдөө жасаталар. Андан суранабыз да, эмдөө жаса деп. Эй, азыр кандай бул өкөнү табалы, Алишер менен. Ооба, ооба.
Азыркы күндө биздин адамдарда коронавирус оорусу жаңы башталган караганда адамдардын түшүнүгүбүз жакшы эле болуп калды. Бирок ошентсе дагы биз адамдарда көңүл коштук болуп жатат да. Анан бул COVID-19 илдетиндеги соцсеттердеги ар кандай туура эмес маалыматтарга маани беришип, көбүнчө эмдөө алуудан баш тартышат. Бул ушу эмдөөнүн пайдалуулугу боюнча, эмдөөнүн составы боюнча эмдөө биздин адамдарга зыяны жок кайтара бул ооруну алдын алуунун бир натыйжалуу жолу экендигин биз элге түшүндүрүү биздин негизги максатыбыз. Кыргызстанда балдар эмдөө боюнча улуттук календардын негизинде 12 вакцинаны бекер ала алат. Ал эми Куурчак театры эмдөөнүн адам баласынын жашоосунда маанилүү экендигин, өткөн жылда дүйнөнү каптаган таажылуу вируска каршы күрөшүүдө бир гана эмдөө менен жеңүүгө болорун кичинекей бөбөктөргө түшүндүрүп беришти. Жерде азыр мына жакшы, аябай жакшы эмнети театрды коюшуп атат. Себеби дегенде мына жаш балдарга дагы мындай кызыктуу ушундай оюн менен ушундай сүйлөсө буларга түшүнөт. Түшүнүктүк өткөрүп атат жакшы. Мына бизге дан аябай жакты. Ушундайлар көп-көп болсо мына жаш балдарга тарбиялык мааниси чоң. Мне понравилось, я шо. Да, первый раз. Мне очень сильно понравилось. Очень хорошая обстановка. Мне понравилось сильно. Замандын немесин талабын түшүнүп, кандай вакциналарды алышты, кандай тазалыкты үйгөн жакшы неме болду. Да, интересно, ребенку нравится главное. Очень интересно, спасибо. Биз буга чейин Жалалабадды кыдырдык. Ага чейин Ошко келгенбиз. Жана дагы ошо Чүй областын кыдырып жүрдүк. Ата-энелердин балдарын кабыл алганы аябай жакшы. Ушундай зал толуп, аябай жакшы кызыгуу менен көрүшөт. Бул спектакльдин максаты үстүбүздө өтүп жана жүрүп аткан ооруга байланыштуу баягы эмдөө тууралуу да. Балдар ушул оорудан алыс болуп, ден соолугу бекем болуш үчүн баягы биз сахна аркылуу, ушул оюн зоок аркылуу балдардын аң сезимине жеткирүү да. Бул эмдөө алуу аябай эле зарыл иш да булчу негизи. 45 мүнөткө созулган пьесанын соңунда шаардык билим берүү бөлүмүнүн жетекчиси Дамира Матосманова театрдын эмгек жамаатына ыраазычылык билдирди. Билим берүүнүн башчысы балдар бакчаларында тазалыкка жана ден соолукка багытталган программаларды жыл ичинде уюштурууну колго аларын айтты. Мындай иш-чаралар үзгүлтүксүз уюштурулуп турса, кичинекей бөбөктөргө жакшы маан айтартуулайт дешет катышуучулар. Ал эми Шайыр жана Күлкүлү вакцина пьесасы мындан ары Баткен, Сүлүктү шаарларын кыдырат. Все равно мы вас не боимся. Алтынай Шабидинова, Мирбек Каимов, Алтын Бешек жаңылыктары. Санарип мугалим республикалык конкурсу Кыргызстан боюнча 7 облуста өтүп жатат. Биринчи жолу Баткен облусунда башталган конкурстун алгачкы жеңүүчүлөрүнө сыйлыктар тапшырылды. Аталган конкурска Баткен облусу боюнча жалпысынан 150 мугалим катышкан. Санарип мугалим конкурсунун негизги максаты мугалимдердин заман талабына ылайык ар тараптуу ыкчам иш алып баруусун жөнгө салуу, мугалимдердин билим деңгээлин өркүндөтүү болуп саналат. Санарип мугалим конкурсунун жүрүшүнөн кабарчыбыздын репортажы. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров тарабынан билим берүү сапатын жогорулатуу боюнча коюлган талаптын алкагында келечек ээлерине билим тарбия берген мугалимдердин ишмердүүлүгүнө дем берген иш-чара коомдук ишмер Асылбек Тажибаев тарабынан уюштурулган. Уюштуруучунун айтымында мындай конкурстарды өткөрүүдө билим берүүнүн сапатын көтөрүүдө иштеп келген мугалимдер үчүн өтө пайдалуу. Бүгүнкү иш-чарабыз Санарип мугалим республикалык конкурсу. Санарип мугалим Дубай деген республикалык конкурс. Бул конкурсту биз Кыргызстан боюнча өткөрүп атабыз. Андан кийин биз ушул азыркы иш-чарабыз Баткен районунун Санарип мугалимдердин сыйлыктарды тапшыруу иш-чарасы.
Баткен областы боюнча 150 мугалим катышкан. Анын 5-5-сү Дубайга эс алууга барат. Андан сырткары ошо 2-3 орундар кошуна республикага барат. Анан жалпы биз Кыргызстан боюнча 350 мугалим катышат бул конкурска. Азыркы иш-чарабыз ушу Баткен району боюнча жеңүүчүлөрдү аныкталган бардык жеңүүчүлөр ошолорго сыйлык тапшыруу иш-чарасы. Жалпы биз Баткен районунан 3 мугалимди ошол чет өлкөгө эс алууга алып барабыз. Санарип мугалим долбоорунун алкагында конкурс жарыяланып, санарип технологиясын колдонуу менен өткөрүлгөн конкурска мугалимдер жогорку деңгээлде активдүү катышып, өздөрүнүн даярдыктарын көргөзүштү. Майрам себеби Баткен шаары жана району боюнча эң мыкты мугалимдердин майрамы болуп отурат. Биз буга чейин санарип мугалим конкурсун жарыялап, 2 айда ушул конкурсту жыйынтыктап, бүгүн жеңүүчүлөрдү сыйлоо аземинде отурабыз. Анык бардык санарип мугалимдерге, жалпы Кыргызстан боюнча уюштурулаткан санарип мугалимдерге ийгиликтерди каалайбыз. Чет өлкөгө барып мыкты эс алып келүүсүн. Чет өлкөгө барып канча бир чет өлкөнү көрүү 70 китепти окуу менен барабар деп эсептелинет. Ошондуктан эс алуу менен чыгармачылык жаңы идеяларды өздөрүнө Санарип мугалим долбоорунун алкагында өткөрүлгөн конкурстун Баткен району боюнча жыйынтыгында 3-чү орунду Баткен шаарынын Кызыл жол орто мектебинин кыргыз тили жана адабият мугалими Марзияган Дүйшеева, 2-чү орунду Баткен шаарынын Ак жолтой Баткен балдар бакчасынын тарбиячысы Дилбар Кудаярова, ал эми 1-чү орунду Баткен районунун Жусуп Турсбеков атындагы орто мектебинин химия мугалими Нуркамил Кылычбеков татыктуу болушту. Химия мугалими, санарип мугалими 3 Дубай конкурсунун катышуучусумун. Бул конкурс февраль айында старт алып, азыр жыйынтыкталып турат. Жыйынтыгында калыстар тобунун чечими менен 1-чи орунду алып, Өзбекстан Республикасынын Ташкент шаарына путевка жана санарип мугалим деген төш белек менен сыйланып отурам. Учурдан пайдаланып Мадалиев Асылбегайга жана Тилябаева Алтынай эжеге чоң ыраазычылыгымды билдиргем. Жалпы сынан санариптик мугалим долбоору боюнча конкурсунун жеңүүчүлөрүнүн алдыңкы 5 мугалим Дубайга жолдома алат. Калган алдыңкы 3 орунду ээлеген мугалимдерди кошуна республикаларга эс алууга жолдома алат. Каныгүл Назарова, Медербек Айдаралы уулу, Алтын Бишик жаңылыктары. Баткен шаарындагы Владимир Ильич Ленин атындагы орто мектебинде аш арыкмасы менен уюштурулган китепкананын ачылыш аземи болду. Ага билим берүү кызматкерлери, мугалимдер, окуучулар жана ата-энелер катышты. Китепкана ачуу демилгесин аталган мектептин мугалими Фурхат Авлиев көтөргөн. Ал окуучуларды китеп окууга тартуу үчүн алгач ыңгайлуу шарт түзүү, кызыктуу, керектүү китептер менен камсыздоо зарыл деп эсептейт. Бул багытта анын демилгесин мектеп мугалимдери, ата-энелер колдоп, кыска аралыкта мектептин эски китеп канасы оңдоп түзөөдөн өтүп, жаңы адабий китептер менен толукталып, китеп окуучуга шарттар түзүлдү. Китеп фондун жакшыртуу үчүн мектепте бир адамдан бир китеп акциясы уюштурулган. Учурда китепкана окуучулардын билимин тереңдетип, дүйнө таанымын жогорулатууга багытталган 500дөн ашуун китеп менен камсыздалды. Мектеп мугалими алдыда окуучуларды китепканага тартуу максатында түрдүү иш-чараларды пландоодо. Элге кызмат кылган, дайым кыргыз желегин ааламга желбиреткен жаштарыбыз өнүп чыксын дейбиз. Анан өзгөчө ушул китепкананын ачылышына салым кошкон ар бир ата-энеге ыраазычылык билдиребиз. Ушул китепканада ар бир балдар китеп окуган сайын, илим үйрөнгөн сайын, билим үйрөнгөн сайын ошонун соогу, жакшылыгы ушул кызмат кылган, жардам берген өмүрчүлөргө тийип турсун деп тилек кылабыз. Буга чейин социалдык тармактарда Баткен мамлекеттик университетинин алдындагы Кызыл Кыя гуманитардык педагогикалык институтунда жоолу хиджаб кийгендер үчүн окутуучу тарабынан тыюу салынган деп билдирүүлөр таратылган. Окуу жайдын ректору бул маселе боюнча карап чыгып, аны студенттерге жүзүн ачып жүрүүсүн гана талап кылынган. Студенттердин динине, расасына, улутуна эч кандай университет тарабынан тоскоолдуктар болбогондугун айтат.
Мен эч кандай хиджабка каршы болгон жокмун, просто ал студенттер бүт барын бетиндеги жабып алган үчүн биз тааныбайбы, ушундай бир эртең бир жаман иштерге барып кетпесин деген максат эле айткан болчубуз. Атай бизде студенттер арасында хиджабка эч кандай тоскоолдук жок деп. Действительно биз ал тарапты да күнөөлөй албайбыз. Бүгүнкү күндө дин туттуу эркиндиги бар, ошону менен биргеликте билесиздер өзүңүздөр билгендей эч кандай бир кийимге бизде эч кандай бир тоскоолдук жок. Бул билим берүү илим министрлигинин саясаты да ушундай. Demek bizde alemi bir başka mekemeye ait kete turgansa bugün günde başka mekemenin 80% gecekan öğrencileri hijabta sabahka gelip hiç kendine biz toz kurduk yok. Rektorat tarafından dağın, mühendir tarafından dağın. Ben Batken Memleketlik Üniversitesi'nin studentimin. Bizge üniversite tarafından hiç kanday karşılıklar bolgun yok. Üniversitede köpçülük kızlar hijab menenle gelip. Баткен районунда тарых мугалимдеринин семинары болуп өттү. Иш-чара Закир Абдукаримов атындагы орто мектебинде уюштурулуп, ага район аймагынан 40 ашуун мугалим катышты. Семинар 3 бөлүктөн туруп, Кыргызстан валютаристик реформалары мезгилинде Атажүрт жана Разаковдун ишмердүүлүгү тууралуу окуучуларга тарбиялык сабактар өткөрүлдү. Ал эми семинардын экинчи бөлүгүндө окуучулар тарабынан Айгүл кыз жана Козулан Баатыр уламышын сахналаштырылган көрүнүш тартууланды. 3-чү бөлүгү Айгүл тоосунда өтүп, анда 2022 жыл эл аралык долларды коргоо жылына карата жергиликтүү экосистеманы коргоого арналган иш-чара уюштурулду. Быйылкы жыл доллар экосистеманы жана климатты турукташтыруу жылына карата тарых сабагы боюнча семинар болуп өттү. Семинарга негизинен районун биздин кураторубуз келди. Андан тышкары бардык мектептерден бир бардык Баткен районунун мектептеринин мугалимдери, тарыхчы мугалимдери келип катышты. Биз ушул мугалимдерди ушул биздеги тоодо өсүүчү Айгүл гүлүнө алып барып, ошол жердеги жаратылыш менен тааныштырып, ал жердеги экологиялык шарттарды корголуп жаткандыгын тааныштырабыз. Бүгүнкү күнгө алынган маалыматтар топтому мына ушулар болду. Биздин жаңылыктар менен Баткен медиа борборунун соц тармактагы баракчаларынан да таанышып турсаңыздар болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.